Мына, Боз-Тери айылындагы пакистандыктар эс алып жүрүшөт. Афганистанга айланып кетпесек болду го. Бул Боз-Тери айылы. 3-сентябрь. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулмандар, урматтуу кыргызстандыктар. Мынау Кыргызстанга келип аткан пакистандыктар тууралуу бир ооз кеп. Жеке оюм, эч кимге таңуулабайм. Бирок чындыгы ушундай. Биз, кыргызстандыктар, Орусияга, Казакстанга, Европага, ар кайсы жака барып, мигрант болуп, кара жумуш кылып иштеп келебиз. Себеби ошолор менен тилибиз, ошолордун тилин билебиз, ошолор менен пейилибиз келишет, ошолор менен сиңишип калганбыз. Ал эми араб өлкөлөрүнө барып мигрант болчулар, булар эң биринчиден пакистандыктар, индустар жана бангладештер. Булар карапайым эл, жакыр эл, ошол арабтар менен барып, алардын айтканын кылып, унчукпастан мыйзамга баш ийип, арзан болсун, кымбат болсун жумуштарын кылып келишет. Пандемияга байланыштуу араб өлкөлөрү, Саудия, Бириккен Араб өлкөлөрү, Эмираттары жана Катар, Кувейт. Булар шарт койгон. Өз өлкөңөрдөн вакцина аласыңар жана үчүнчү өлкөгө барып 14 күн карантинде кармалып, анан келесиңер. ПЦР тапшырып ошондо дагы. Мына ушундай маңызда 2,5 миллион пакистандык араб өлкөлөрүнө мигрант болуп кетүүсү керек. Ал эми аларга биздин Кыргызстан визаны жеңил кылып койгондуктан, ошон үчүн биз аркылуу баратат. Мисалга 1000 пакистандык келсе, биздин өлкөгө виза сатып алат. Бул жерге келип 14 күн алар көчөдө жашабайт да. Арзан болсун, эң жөнөкөй болсун, гостиницада жашайт. Анан бул жерден ПЦР тапшырат. Анан кайрадан биздин аэропортту колдонуп, ушул өлкөдөн чыгып кетет 14 күндөн кийин. Эми бир адам 200 доллар, 14 күндө бир 300 доллар ушул жерге коротсо дагы канча пайда. Бул мүмкүнчүлүк бизге Алла Таала берип аткан бир ырыскы жана бир салым. Ошол 2,5 миллиондун бир 500 миңин эле кабыл алып кое турган болсок, биз аркылуу өткөрүп ие турган болсок, алар өз өлкөсүнөн вакцина алып келатат. Мен бир экөө менен сүйлөштүм. 14 күн бул жерде турат. Мейли кооз жерибизди көрсүн. Анан алар видео сүрөткө тартсын, барып арабтарга көрсөтсүн, башкага көрсөтсүн. Туризм өнүктүрүүгө бул шарт эле да. Аны биз тиги Талибан басып кетти, анан Пакистан болуп калдык, индус болуп калдык деп айтып атабыз. Мен туризм жаатында жүргөн киши катары, туризмди түшүнгөн киши катары буларды биз пайдаланышыбыз керек эле. Дагы көбүрөөк келгиле дешибиз керек эле. Себеби алар бул жерди басып албайт, ал бул жерди булгабайт. Алар өз жолу менен келет, 14 күн эс алат. Бирөөнүн курутун алат, бирөөнүн сүтүн алат, бирөөнүн чайын алат, бирөөнүн өрүгүн алат, бирөөнүн кымызын ичет, бирөөнүн шоросун ичет, бирөөнүн үйүндө бир күн жашап 1000 сом төлөсө дагы ошого пайда эмеспи бизге. Мына туризм токтоду Ысык көлдө. Сентябрь болуп. Алар деген кышында да деле могу жерде жеңил желип кийинип жүрө берет го. Мындайча айтканда дагы эле 2 ай туризмди тиги колдонуп калсак болот көлдө. Эми муну түшүнбөгөн, кандайдыр бир түшүнбөгөн адамдар бар, динге жабынып, Талибанга жабынып, ошолорду жек көрүп, жээрип атабыз. Пайдаланыш керек, ошолордон эле бир канча миллион доллар түшүрсө болот өлкөгө. Көзөмөлдү катуу кылыш керек медицина жагынан, анан көзөмөлдөп коюш керек, болду. Алар келет, 14 күндөн кийин кайра учуп кетет өзүнүн барар жерине, араб өлкөлөрүнө. Менин оюм ушундай. Ассаламу алейкум рахматулла.